Саламатсыңарбы, балдар. Кайрадан эле бүгүн биз 11-чи класстар үчүн физика сабагыбызды баштайбыз. Балдар, бүгүнкү өтө турган сабагыбыздын темасы Чернобыль кырсыгынын эсепеттери. Ядролук согуш коркунучуна каршы күрөшүү деп аталат. Ал эми бүгүнкү сабакта болсо, силер Чернобыль кырсыгынын эсепеттери жөнүндө маалыматтарды ала аласыңар. Ядролук согуш коркунучуна каршы күрөшүүнүн маанисине токтолосуңар. Балдар, биз буга чейин мына ушул ядролук реакциянын негизинде атомдук электр станциялар ишке киргизилет деп айтканбыз, туурабы? Демек, андан кийин термоядролук реакцияны өткөнбүз. Термоядролук реакцияда болсо, термоядролук реакциянын негизинде атомдук же ядролук бомбалар пайда болот деп айтканбыз. Демек, биз мына ушул энергиялардын турмуштагы мааниси жана Чернобыль атомдук электр станциясынын жарылуу себептери менен таанышабыз. Чернобыль атомдук электр станциясы Киевтен болжол менен 80 чакырым түндүктө, Украинанын түндүгүндө токойлуу саздак жерде курулган, балдар. Мына ушул Чернобыль атомдук электр станциясы курулганда, ушул атомдук электр станцияда иштеген жумушчулар үчүн жаңы шаарча дагы курулган. Ал шаарчанын аты Припят шаары деп аталат. Мына Припят шаарынын силер экранда мына Чернобыль кырсыгына чейинки сүрөттөрүн көрүп атасыңар. Демек, бул шаар абдан өнүгүп, өсүп, гүлдөгөн шаарлардын катарына кошулган. Бул жумушчу шаары болуп эсептелинген, балдар. Мына ушул шаардын жанында, демек, Чернобыль атомдук электр станциясы жайгашкан. Чернобыль атомдук электр станциясы кырсыкка учураганга чейинки сүрөттөрдү дагы силер экрандан көрүп атасыңар. Чернобыль атомдук электр станциясы 4 блоктон турган, балдар. Экранда көрүп тургандай, биринчи блогу бул 1977 жылы ишке киргизилген, экинчи блок болсо 1978 жылы ишке киргизилген, үчүнчү блок 1981 жылы ишке киргизилген, ал эми төртүнчү блок 1983 жылы ишке киргизилген. Балдар, биздин атомдук электр станциянын ар бир блогунун кубаттуулугу 1000 мегаваттка барабар. Демек, 4 блоктун кошкондо атомдук электр станциянын жалпы кубаттуулугу 4000 мегаватт кубаттуулукта иштейт. Эми 1986 жылы 25 апрелде 4-чү реактор күндөлүк тейлөө үчүн өчүрүлмөкчү. Өчүрүү учурунда техникалык кызматкерлер дагы тестирлөөнү өткөрүшмөк. Сыноонун жыйынтыгында электр кубат үзгүлтүккө учураган учурда турбиналар, резервдик генераторлор онлайн режимине келгенге чейин муздатуу тутумун иштетип тургандай көлөмдө энергия өндүрүлө алабы же жокпу, ошону аныкташ керек болгон. Өчүрүү жана сыноо 25 апрелде түнкү саат 1:00 башталган. Сыноодо так натыйжаларды алуу үчүн операторлор бир нече коопсуздук тутумун өчүрүп салышкан. Сыноонун ортосунда Киевде электр кубаты талап кылынгандыктан өчүрүүнү бир аз жылдырып керек болгонда 1986 жылы, балдар, 26 апрелде түнкү саат 1:00 кийин эле реактордун күчү күтүүсүздөн төмөндөп кооптук кырдаалды жараткан. Операторлор аз кубаттуулуктун ордун толтурууга аракет кылышкан менен, бирок реактор башкаруудан чыгып калган болчу. Эгер коопсуздук тутумдар иштей берсе, балким көйгөй чечилмек. Бирок алар андай болгон эмес. Түнкү саат 1:23 мүнөт өткөндө реактор жарылган. Мына ошол реактор жарылган учурда 8 тоннага жакын радиоактивдүү отун асманга чачырап, андан дагы бир нече километрлерге чачырап кеткен. Балдар, авария болсо атомдук электр станциянын 4-чү блогунда болгон. Биз жана айтып кеттик, бул атомдук электр станцияда 4 блок иштеп турган деп. Бул учурдагы аварияда Хиросима жана Нагасакиге ташталган бомбаларга караганда жүздөгөн эсе ашык радиация бөлүнүп чыгарылган. Жарылуудан көп өтпөй эле 31 адам каза болуп калган. Дагы миңдеген адамдар радиациянын узак мөөнөттүү таасиринен көз жумган. Силер экрандан көрүп тургандай, мынакей 4-чү блокто жарылуу пайда болгон. 2 күндөн кийин 28 апрелде Швецияда атомдук электр станциянын өздөрүнүн Форсмак АЭСинде операторлор радиациянын
адаттан тыш деңгээлде катталганын байкашкан. Европадагы башка заводдор ушундай эле жогорку радиациялык көрсөткүчтөрдү каттай баштаган. Эмне болгонун билүү үчүн алар СССРге байланышканда, бирок Советтер Союзу кечки саат 9:00 чейин ядролук кырсык тууралуу 26 апрелде маалымат бербей коюшкан. Качан гана 28 апрель болгондо алар дүйнөгө реакторлордун бири бузулуп калган деген гана маалыматты жарыялашкан. Ядролук кырсыктын копиясын сактоого аракет кылышып, Советтер Союзу адамдарды тазалоого катыштырышкан. Алгач алар көптөгөн оттун үстүнө суу куюп, андан соң аларды кум коргошуун, андан кийин азот менен өчүрүүгө далалаттанышкан. Өрттү өчүрүүгө 2 жумага жакын убакыт жумшалган. Жакынкы шаардагы жарандарга үйдөн чыкпоо сунушталган. Припять шаары 27 апрелде кырсык башталгандан 2 күндөн кийин гана эвакуацияланган болсо, ал эми Чернобыль шаары жарылуудан 6 күн өткөндөн кийин 2 майда гана эвакуацияланы башташкан. Бириккен Улуттар Уюмунун маалыматы боюнча 1000ге жакын адам реактордун аянтчасындагы персонал кырсыктын алгачкы күнүндө эле өтө күчтүү нурланууга кабылышкан. 200 миңден ашык адамдын ичинен 1986-87 жылдары радиациянын себебинен каза болгондордун саны күндөн күнгө көбөйүп отурган. 1990 жылдардан кийин жүргүзүлгөн бир катар эсептөөлөр Чернобыль атомдук электростанциясындагы кырсыктан 30 жылдын ичинде келтирилген экономикалык зыян 100 миллиард долларды түзгөндүгүн эсептеп чыгышкан. Силер экрандан көрүп аткандай, мынакей балдар, мына ошол Припять шаары, Чернобыль шаарлары жана ошо атомдук электр станциясына жакын турган аймактарда адамдардын жашоосу такыр эле токтоп, ушундай талкаланууга дуушар болгон. Чернобыль атомдук электр станциясынын жарылуусунан курман болгондор менен жабыр тарткандардын саны жана экономикалык зыяндын көлөмү атомдук энергетика тарыхында эң ири кырсык болуп эсептелинип калганда, катастрофанын кесепеттерин жоюуга миллионго жакын адам катышкан. Анын ичинен Кыргызстандан 1986-89 жылдары 3200ге жакын адам коркунучтуу тилкелерде иштешкен. Азыр республикада 1300 Чернобыльчы жашап жатат жана алардын 90%га жакыны майып болуп калышкан. Ал эми нурлануунун себебинен ликвидациячылардын 12%нын балдары майып болуп төрөлүшсө, калган төрөлгөн балдардын дагы иммунитеттери абдан начар. Силер билесиңер балдар, эмне себептен мындай болуп калган? Себеби бул атомдук электр станция балдар өзүнөн ошол уран ядросунун негизинде иштегендиктен, бул жерде уран ядросу радиоактивдүү элемент абдан көп радиация чыгарып турган. Мына ошол жарылгандан кийин уран ачык түрдө чачырагандыктан барган жардам берген адамдардын бардыгы 90% бул уулануга душар болушкан. Демек балдар, мына Чернобыль атомдук электр станциясынын кийинки учурдагы сүрөттөлүштөрүн көрүп атасыңар, ошентип бул жерде дээрлик азыркы күнгө чейин балдар жашоо токтоп калган. Дүйнөдөгү эң чоң атомдук кырсыкка учураган Украинадагы Чернобыль атомдук электр станциясы 2012 жылы болот менен каптоо башталганда, бул жакта мына анын туурасы 275 метрди, узуну 108 метр болгон калкан реактордун үстүн толугу менен каптай тургандай кылып жасашкан. Демек бул 4-үнчү ушул реактордон башталып атат, э? Демек аталган калкандын салмагы 36 миң тоннаны түзгөн болсо, анын баасы 1,5 миллиард долларды түзөт. Болот калкан 100 жылга чейин радиоактивдүү нурларды өткөрбөйт. Белгилүү болгондой, 1986 жылы атомдук станцияда болгон кырсыктын кесепеттеринен радиоактивдүү заттар абага кошулуп, Европа мамлекеттерине жана ошол жерде жакынкы жашаган Украинанын башка шаарларына, Россия мамлекеттеринин көп шаарларына өтө чоң зыяндуулуктарды алып келген балдар. Мына силер болсо сүрөттөн дагы мына ошол атомдук электр станцияны болот менен калкалоочу болот калкандын жасалышын көрүп турасыңар. Мына ушул жерге барып адамдар иштеп болот менен ошол атомдук электр станцияны калкалашкан.
ошол күндөгү аламаттан кийин жабырланган, ууланган, жок болгон жаныбарлар менен өсүмдүктөр дүйнөсү ошол жылдан баштап жок болгон балдар, алар азыркы күндө болсо эми бираз-бираз калыбына келе баштаган, бирок дарактарга зыяндуу нур сиңип калгандыктан адамдын узак убакытка калуусу али кооптуу болуп эсептелинип атат. Себеби дарактар өздөрүнөн эмнени бизге кычкылтекти берип туруш керек, а бирок болсо дарактар мурункудай абалына келе албай жатышат. Анткени менен жапайы жаныбарлар ал жерге акырындап келе баштаган. Анткени менен бул мезгилде Чернобыль атомдук электр станциясынын айланасы жапайы жаныбарлар менен толуктала баштаганда, башкача айтканда корукка айланып баратат. Себеби ал жакта адамдар жашабагандыктан жапайы жаныбарлар көбөйө баштаган. Алардын ичинен кызыл китепке киргизилген жаныбарлар менен өсүмдүктөрдү дагы көрсөк болот экен да. Жаныбарлардын катарын түлкү, кашкыр, коён, бугу, камаан жана башка бир топ жаныбарлар толуктап атса, канаттуулардан үкүлөр, кара илек-илектер, бүркүттөр дагы, капыстан эле сүлөөсүн, каш кулак, кундуз дагы көрүнүп калган учурлар катталат экен. Бул болсо адам колу менен талкалаган жерди жаратылыш акырындап кайра өзү калыбына келтире баштаганына байкоо жүргүзсөк болот. Балдар, мындан сырткары дагы мына ушундай кырсык болуп кетти. Демек балдар, бул болсо биздин дагы да болсо ушул атомдук электр станциянын жарылуусунун натыйжасында биз ядролук реакцияны же болбосо толугу менен башкарууга дагы да бизде кемчилик кетип атканын айтып атат балдар. Бул жерде Фукусима атомдук электр станциясы, бул Япониядан Фукусима шаарында дагы жарылуу болгон, силер билесиңер. Ал болсо 11 март 2011 жылы болуп өткөн. Бул жерде дагы 164 000 адам эвакуацияланган, башка жакка жылдырылган. Ал эми ошол маалда 6400 адам каза болгон болсо, 10 000 жакын адам белгисиз болуп калган, табылбай калган. Азыркы күнгө чейин белгисиз адамдардын саны толукталып келип атат экен да, табылбай келип атат экен. Бирок ошого карабастан азыр Япония элинин абдан тырышчактыгы натыйжасында бул атомдук электр станция кайрадан бүтүлүп ишке киргизилип калды балдар. Ал эми мына ушул атомдук электр станциядан сырткары дагы ядролук реакциянын негизинде биз ядролук бомбаларды жасайт экенбиз да. Бул ядролук куралдар бизге согуш үчүн гана керек экенин билесиңер. Демек биз согушка каршы турушубуз керек балдар. Эми ошого карабастан ядролук курал деген эмне экенине дагы бир аз токтолуп кетели. Ядролук курал бул атом бомбасы же ядролук бомба деп аталат. Бул ядролук же термоядролук реакциялардын негизинде жарылууга ээ болуучу кыйратуучу түзүлүш болуп эсептелинет. Бомбанын эки түрү тең салыштырмалуу аз заттан көп энергияны алып беришет э. Мисалга ядролук реакциянын негизинде жасалган бомба дагы, термоядролук реакциянын негизинде жасалган бомбалар дагы аз эле заттан бизге көп энергияны алгандай түзүлүштө. Бомбанын эки түрү тең мына ушундай. Бул куралдар дүйнөдөгү эң кыйратуучу куралдар болуп эсептелинет. Алардын жарылуулары ушунчалык күчтүү. Бир эле ядролук бомба балдар бүтүндөй бир шаарды же бир нече шаар аймактарды жок кылып салганга мүмкүнчүлүгү жетет да. Алар эң чоң кадимки ядролук эмес бомбаларга караганда алда канча зыяндуу. Бул ядролук бомбалар мисалга биз айттык, термоядролукта радиация чыкпагандагы бомбалар бар экен, бирок радиация чыккандагы бомбалар бар экен да. Эгер радиация чыккан бомбалар болсо, булар радиация чыгарбаган бомбалардан дагы коркунучтуу болуп эсептелинет. Себеби алар радиациянын көлөмүн абдан көп чыгарышат дагы. Радиация болсо кыйроо менен бирге эле ошол жерде жакын турган баардык жан жаныбарларга зыянды алып келет. Адамдар болсо радиация нурларга чалдыгып оорукчан болуп калышат э. Демек балдар, азыркы учурда 9 мамлекеттин ядролук куралдары бар. Алар АКШ, Улуу Британия, Россия, Франция, Кытай, Индия, Пакистан, Израиль жана Түндүк Корея болуп эсептелинет. Ядролук согуш куралдары болсо биринчи жолу Аламогордо, бул Американын шаары болуп эсептелинет. Америка өздөрү мына ушул 1945 жылы 16 июлда ушул жерде мындай испытание жасашканда, ал эми ушул Хиросимага 1945 жылы 6 августта ядролук бомба ташташкан. Нагасакиге да 1945 жылы 9 августта ташташкан балдар. Ал эми СССР болсо 1953 жылы 12 августта ядролук бомбаны сынап
көрүү үчүн ташташкан. Демек бул жерде согушалы деген ойдо эмес, булар ушул ядролук согуш куралдарын сыноо иретинде ташташкан. Бирок сыноо иретинде таштаган менен алар болсо экономикага, жаратылышка, адамзатына өтө чоң зыянды алып келгендегин билишкен эмес да балдар. Бирок эми азыркы учурда биз билишибиз керек, ядролук согуш куралдары ушунчалык билсе дагы мына ушундай өздөрүнүн кара санаатайлыгын жасашкан. Ядролук курал массалык жабыркатуучу куралдардын бири болуп эсептелинет. Ядролук куралдардын жарылганда бөлүнүп чыккан энергиядан балдар массалык жабыркоо пайда болот да. Мисалга ядролук жарылуунун негизинде абада, жерде, жер астында жүргүзүлөт. Бул ядролук жардыруунун натыйжасында бир катар массалык жабыркатуучу факторлор пайда болот деп айттык. Бул болсо абада согуу толкуну, жарык нурлануусу, радиация, радиоактивдүү булгануу, химиялык булгануу, шалгылуучу заттар, жалпылантуучу заттар, теринин ириңдетүүчү уу заттар, тунчуктуруучу уу заттар, психика таасир тийгизүүчү уу заттар, биологиялык булгануу, мына ушулардын баардыгы бул массалык түрдө адамдардын же болбосо тирүү организмдерди жабыркатуучу факторлор болуп эсептелинет. Август айынын 29-у балдар, бул эл аралык ядролук сынактарга каршы күнү болуп белгиленет. Бул күндү болсо 2009 жылы Казакстандын демилгеси менен Казакстандын ошол учурдагы президенти Нурсултан Назарбаевдин демилгеси менен Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясы бекиткен. Мындан 28 жыл мурда ушул күнү бекитилген да. Демек балдар, мына ушундай шарттарда эгемен өлкө катары кубаты күчтүү дүйнөдөгү 4-үнчү ракеталык ядролук мүмкүнчүлүктөн бул ушул мамлекет баш тарткан жана ошону атайын согушка каршы күрөшүү күнү деп белгилеп алышкан. 2019 жылдын 26 сентябрында Нью-Йорк шаарында ядролук куралды толук жок кылуу үчүн күрөшүүнүн эл аралык күнүнө арналган Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын жогорку деңгээлдеги жыйыны болуп өткөн. Бул жыйынга болсо ошол кезде Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбеков катышып, ошол жерде сөз сүйлөгөн. Ал өз сөзүндө ядролук куралды таратуунун алдын алуу боюнча таасирдүү чараларды кабыл алуунун ошондой эле массалык жок кылуучу курал жаратып жаткан коркунучтарды азайтуу боюнча Бириккен Улуттар Уюмунун бардык мүчө мамлекеттердин ортосундагы кызматташтыкты жигерлетүүнүн маанилүүлүгүн баса белгилеп кеткен. Бул жыйын адамзат үчүн коркунуч жаратуучу ядролук курал жөнүндө коомдук маалымдуулукту жогорулатуу жана аны толук жок кылуу жана ага толук тыюу салуу кечиктирилгис зарылдык экендигин түшүндүргөн. Демек балдар, мына ушул ядролук согуш коркунучун жоюу максатында азыркы учурда бүткүл дүйнөнүн окумуштуулары адамзаты иштөөнүн үстүндө болуп атат. Анда эмесе балдар, бүгүн сабагыбызды жыйынтыктайлы. Силер болсо бүгүнкү сабактан Чернобыль атомдук электр станциясындагы жарылуунун себептерин дагы, андагы ошол жарылгандан кийинки коркунучтарды жана азыркы учурда болуп жаткан иш аракеттер жөнүндө тааныштыңар. Андан сырткары балдар, мына ушул ядролук куралдарга каршы бүткүл адамзатынын күрөшүүсү боюнча дагы маалымат алдыңар. Демек балдар, биз мына ушул ядролук жана термоядролук реакциянын негизинде ишке ашырыла турган биздин күнүмдүк турмушта колдонулабы же болбосо келечекте колдонулабы мына ушундай каражаттарды ойлоп тапкан болсок, биз абдан этият мамиле жасашыбыз керек. Анткени бул биздин азыркы колдоно турган термоядролук жана ядролук реакцияларыбыздын натыйжасында пайда болгон заттар бир четинен бизге абдан чоң энергияны алып берген менен, бир четинен эгерде кокустан эле кандайдыр бир кат ачылып кетсе, анда адам затына эбегейсиз чоң зыянды алып келе тургандагы билишибиз керек. Анда эмесе балдар, бүгүн силер мына ушул Чернобыль атомдук электр станциясындагы болуп өткөн кырсык жөнүндө, анан согуш куралдарына каршы жөнүндө маалыматтарды алдыңар. Үйдөн дагы силер 80-81 параграфтарды окуп жана ошол параграфтардын аягына жазылган суроолорго жоопту жазып, жооптап, өзүңөрдүн мугалимдериңер менен пикир алышасыңар деген ойдомун балдар, жана ишенем силер ошентип иштериңерге.
Демек, эмдиги сабакта кайрадан жолушканга чейин саламатта болгула балдар. Ушу менен сабагыбыз жыйынтыкталды.